Саламатсыңар балдар. Силер менен бирге номер 28 Орун Абдрахманов атындагы инновациялык орто мектеби, биология 6 класс. Сабагыбыздын темасы көп клеткалуу балырлардын түрлөрү, жашыл, күрөң жана кызыл түстөгү балырлар. Сабагыбыздын максаты жашыл, күрөң, кызыл түстөгү балырлардын түзүлүш өзгөчөлүктөрүн көбөйүшүн практикалык маанисин түшүнөсүңөр. Силер менен биргеликте биз бүгүнкү сабагыбызга коюлуучу көрсөткүчтөрдү иштеп чыксак. Эгерде силер көп клеткалуу жашыл балырлардын түзүлүшүн билсеңер, спирогиранын өзгөчөлүгүн айырмаласаңар, улутрикс кантип көбөйүүсүн билсеңер, күрөң, кызыл балырлардын түзүлүш өзгөчөлүктөрүн билсеңер, суунун эң терең жеринде кандай балырлар өсөөрүн аныктасаңар, деңиз балырларынын практикалык маанисин билсеңер, ар бир жооп бергениңерге жараша 5-тен 10 упайга ээ болосуңар. Сабагыбыздын аягында төмөнкүдөй күтүлүүчү натыйжага жетүүгө аракеттенели. Көп клеткалуу балырлардын бир клеткалуу балырлардан өзгөчөлүгүн аныктап, улотрикстин, спирогиранын, ламинариянын түзүлүшүн тартып көрсөтүп, бул балырлардын кайсы өлкөдө, кайсы тармакта көп колдонулушун билесиңер. Үй тапшырмасы. Өзүңөргө маалым болгондой, мурдагы сабактарда биз жалпы жонунан өсүмдүктөрдү классификациялаганбыз. Анткени ар бир өсүмдүктүн түзүлүшүнө карата, жайгашуусуна карата классификацияланат. Ошондуктан биринчи тапшырмабыз классификациялык бирдик деген эмне? Экинчи сурообуз балырлар кандай түзүлүштөгү өсүмдүктөр? Кийинкиси хламидомонаданын түзүлүшү, хлорелланын түзүлүшү, вольвокс кандай организмдер? Балдар, суроолорго жооп бергенден кийин ядролуу, ядросуз, хламидомонада, көзчө, хроматофор, хлорелла, вольвокс сөздөрүн катыштырып тест түзүүгө аракет кылгыла. Тестиңердин саны 5-ке чейин болсо жетиштүү. Бүгүнкү силер менен өтө турган жаңы темабыз. Өзүңөргө маалым болгондой, балырлар жөнүндөгү илим алгология. Алго балыр, логия илим. Балырлардын клеткалардын саны боюнча балырларды бир клеткалуу, колониялуу, көп клеткалуу болуп бөлүнөрүн билесиңер. Ошолордун ичинен бүгүн биз көп клеткалуу балырларга жана колониялуу балырлар жөнүндө сөз кылабыз. Көп клеткалуу жашыл балырлардын көпчүлүгү жип сыяктуу болушат. Негизги өкүлдөрүнүн бири улотрикс. Улотрикс бири-бирине улашып, катар жайгашкан бир түрдүү клеткалардан турат. Бир ядролуу хроматофору шакек формасында жыныстуу жана жыныссыз жол менен көбөйөт. Бул сүрөттө жыныстуу көбөйүү кандай, жыныссыз көбөйүү кандай экендигин көрүп турабыз. Жыныссыз көбөйүүдө жипченин айрым клеткаларынын ичинде тоголокчолор пайда болуп, кабыгын сууга жарып чыгып, ар биринде 4төн шапалакчага ээ болот. Ушул шапалакчалардын жардамында алар кыймылдуу зооспоралар болушат. Алар ташка же болбосо суу астындагы кандайдыр бир нерсеге жабышып алып, андан алар жип сыяктуу балырларга айланат. Анткени ар бир клеткасы бөлүнүүгө жөндөмдүү. Жыныстуу көбөйүүдө улотрикстин кайсы бир клеткасы бөлүнүп чыгып, анын ичинде көп сандаган кыймылдуу майда клеткалар жаралат. Айырмачылыгы зооспоралардан. Алардын көлөмү боюнча зооспорага караганда кичинерээк. Аларда 4 шапалакчасы болсо, буларда 2 шапалакчага ээ болот. Алар зиготаны пайда кылып, эки-экиден жупташып, сыртынан кабыкча менен капталып, спораны пайда кылат. Качан ыңгайлуу мезгил келгенде, ушул кабыкчалары жарылып чыгып,
жарылып чыгып, алар ушул шапалакчасын жардамында жармашып, ар бир спорадан жаңы балырлар өсүп чыгат. Бул жерде өзүңөр көрүп тургандай жашыл балырларды көрүп турасыңар. Булар спирагира, каулепера жана хлореллаларды көрүп турабыз. Деңиздерде, океандарда күрөң, кызыл түстүү балырлар өсөт. Мисалдан ламинария. Ламинария бул көп жылдык өсүмдүк болуп эсептелинет. Алардын тамырлары жок. Тамырлардын ордуна аларда ризоидтери бар. Ризоидтерден кийин 50 сантиметрге жеткен цилиндр формасындагы сөңгөкчөлөрү бар. Сөңгөкчөдөн кийин 5-5,5 метрге жеткен жалбырак сыяктуу пластинкадан турат. Кызыл балырлар тропикалык, субтропикалык деңиздерде таштарга жармашып, кала берсе топурактарда же болбосо тузсуз сууларда дагы кезишет. Анда 3 мүнөттүк тыныгуу жасап алалы. Силер бул сүрөттө китебиңерди ачасыңар. Китебиңерди ачканыңардан кийин кайсыл ушул балырлар кайсыл деңиздерде, кайсыл океандарда же болбосо кайсыл жээктерде өсө тургандыгын аныктап, буну картадан көрсөтүшүңөр керек. Бүгүнкү балырлар деген темабызга жараша кызыктуу фактылардан мисал келтирели. Хлорелла балырынан белок, май, витаминдерди алуу үчүн атайын өстүрүлөт. Мисалы, Японияда андан ак кукум алып, нан бышырууда колдонулат. Кытайда ламинарияны жашылча катары тамакка кошушат. Тынч океандын аралдарында атайын кызыл балырларды өстүрүшүп, андан йод, калий, туз, селулоза, спирт, уксус кислотасын, витаминдерди алууда колдонушат. Андан сырткары бул балырлардан агар аттуу илешкек суюктукту алып, аны косметикада, дары-дармектерде, микроорганизмдерди өстүрүүдө колдонушат. Эгерде кызыккан суроолоруңар болсо, мага суроо берсеңер болот. Үй тапшырмасы төмөнкүдөй болот. Балырлардын түрлөрүн бул катарга жазып, ар бир балырдын практикалык маанисин жазып келесиңер. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламатта калгыла.